кыргызстанда күйүүчү майлоочу май рыногундагы учурда кырдаал боюнча түшүндүрмө берилди күйүүчү майлоочу майлар жана суютулган көмүр суутек газына байланышкан көйгөйлөрдүн негизги себеби россиянын темир жол цистерналарынын жетишсиздиги болууда экинчи себеби болсо кыргызстанда баалардын олуттуу айырмачылыгынан улам суютулган көмүр суутек газын керектөөнүн өсүшү соңку жылдары бир нече өскөн ошондой эле россиянын түштүгүндө мунайды кайра иштетүүчү ири заводдор дрондордун чабуулдарына дуушар болгон буга байланыштуу айрым заводтор өз ишин токтотушкан бул дагы белгилүү бир өндүрүлгөн көлөмдөрдүн төмөндөшүнө жана күйүүчү майлоочу майларга биржалык баалардын өсүшүнө алып келди россия дагы активдүү туристтик сезон дагы таасирин тийгизди анткени орусиялык мунайды кайра иштетүүчү заводдордун баардык күч аракеттери биринчи кезекте ички суроо талапты камсыз кылууга багытталган кыргызстандын нефтетрейдерлер компаниялары кыргызстанга мунай азыктарын альтернативдүү ташууларын издөө боюнча жумушту туруктуу түрдө алып барышат бирок россиядан күйүүчү майлоочу майлардын ташуулары экспорттук алымды төлөөсүз башкача айтканда дүйнөлүк баалардын деңгээлинен арзандатуу менен жүзөгө ашырыларын эске алуу керек башка бир дагы өлкө кыргызстанга ушундай жеңилдиктерди көрсөтпөйт ошол эле потенциалдуу башка ташуучулар түркмөнстан иран азрбай мунай азыктарын дүйнөлүк баалар менен сатат же экспорттук алымдарды төлөөнү талап кылат буга байланыштуу алардын сунуштары экономикалык жактан пайдалуу жана орусияга салыштырмалуу атаандаштыкка туруктуу болуп эсептелбеши белгиленет